Ассаламу алейкум, урматтуу фермерлер, дыйкандар, жалпы эле мал менен алектенген туугандар. Мына бул өзүңүздөр көрүп турган таразаларды көрдүңүздөрбү? Жаңыча түрү чыкты бул таразалардынчы. Башта беспроводной, проводнойлор болчу эле, азыр өзгөчөлөнүп, печатный, принтери өзүндө. Бул таразанын узуну 2, туурасы 1, бийиктиги 90 сантиметр. Анан өзгөчөлөн бул баллон менен мына бул жактан көтөрөсүздөр. Буга эч кандай адамдын, жардамчынын кереги жок. Көтөрүп алып, любой жака түртүп жүрө бересиздер. Аябай ыңгайлуу. Эң башкысы, печатный, аябай так жана даана кылып чыгарып берет. Бул жерден эсептерин дагы, бүт функциялары аябай көп. Анан кийин айта кете турган болсок, дагы мынандай койдуку бар. Бул койдукунун узуну 1,60, туурасы 80, туурасы 80. Бул дагы печатный, бул дагы сразу бул жерден салмагын чыгарат. Азыр көргөзүп коеюн сиздерге. Мына жерде канча килограмм экенин, машинанын номери, канчанчы число, канчанчы саат, бул квитанциянын номери жазылат. Бүт баардыгын өзүңүздөр каалагандай кылып жазып чыгарсаңыз болот, чыгарсаңыздар болот да. Анан азыр көргөзүп берип коеюн. Мынау жанагы мал базар же болбосо границаларга кое турган болсоңуздар, эч кандай баш оорутпайсыздар, басып басып квитанциясын чыгарып, колуна карматып коесуздар, болду. Көрдүңүздөрбү? Квитанция чыгарып берет. Малдын эгасынынбы же машинанын эгасынынбы, колуна карматып кое бересиздер. Гарантиясы бар, аябай жакшы иштеп берет. Бузулуп, ал жак, бул жак проблемалар болсо, бүт өзүбүз карап берип турабыз, туугандар. Анан цветтерин, размерлерин бүт өзүңүздөр каалагандай кылып чыгартып алсаңыздар болот. Мына була синий, алюминий цвет, серый, кара, кызыл, бүт баардык түстөрдү каалашып чыгарып алсаңыздар болот да. Анан мынандай свет жок жерде дагы иштей берет. Өзүнүн аккумулятору бар. Муну заряддап койсоңуздар, 10-15 күн беймарал чыдай берет. 220га деле иштете берсеңиздер болот. Мына аккумуляторду заряддап алып деле иштете берсеңиздер, свет жок кала, границаларга алып барып алып деле иштете берсеңиздер болот, туугандар. Азыр мынанын бир адам кандай көтөрүп нары бери жылдырат, ошону көргөзүп берип коелу. Мына көрүңүздөр, аябай жакшы. Көтөрүшүп койду деп эч кимге жалдырабайсыздар. Көрдүңүздөрбү? Туугандар, базарларга, фермаларга, сарайларга кое турган болсоңуздар, заказ кылсаңыздар болот. Тез аранын ичинде бир 3 күн, 4 күндө эле чыгарабыз, кудай кааласа. Узартпайбыз. Бишкек, Ош шаар ичинде доставкасы менен, гарантиясы менен. Анан мынандай беспроводной таразалар дагы бар. Буга эч кандай проводдун кереги жок. Компактный, чөнтөккө салып алып деле алыстыгы бир 100 метр аралыгында тарта берет булчу. Эч кандай 220 вольттун кереги жок. Бир заряддап коесуздар, болду, 10-15 күнгө жетет. Бул эң жакшы жери, 220 менен заряддабайсыздар бунучу. 12 вольт бар го, жанагындай карманный зарядниктер, ошо менен эле заряддап коесуздар. Мына жерин телефон сыяктуу эле кадимкидей иштете бересиздер. Мына көрдүңүздөрбү, чөнтөккө батат, телефон сыяктуу эле. Мына алып салып жүрө бересиздер. Таразага туташтырып же болбосо таразанын жанына келип бара болбойсуздар, алыстан деле тарта бересиздер. Анан мынандай түрлөрү дагы бар, акчасына жараша үчөө теңчи. Бул проводной, только провод менен иштейт. Бул дагы электронный, цветной, түнү деле, күнү деле кадимкидей көрсөтө берет, цветной. Бул проводной, бул дагы 220 менен заряддайсыздар. Бунун дагы зарядниги бир 10 күн, 10 күнгө жетет. Мына. Кызыккандар, ала тургандар болсо, мен менен байланышсаңыздар, булардын бааларын бүт баардыгын билип берем. 0501 35 85 75, ушуда WhatsApp дагы бар.